Аз болуп атат, айлыгым тие элек. Айлык тийсе, поддержка берем мен деле. Жок, каякта иштеп атасың? Азыр республиканский налоговыйда, тазалык секторунда. Кимдин колунда? Садыр Жапаровдун. Сен менен иштеп атабы? Ооба, Садыр Аштан колунда иштеп атам. Кандай аштан? Эми баласы менен досмун. Сен Жапаров менен эле тең болуп турасың. Кайсы баласы менен теңсиң? Мен Садыр Аштанмын, 65, мен 85мин. Жок, кайсы баласы менен доссуң? Бир кичине баласы менен досмун. Шаарда көп жүрөбүз. Шаарда көп жүрөбүз да. Ошо, эже. Анан? Кече келдим, айлы дем алып келдим, эми иштеп атам, алла кааласа. Ошо, эже, азыр эми оборотум аз. Саар 1000 сом бар эле, ошо товар алдым эле, эже. Ошо мына элге кызмат кылып атам мындай. Бекер таркатпасың? Жок. Пачкасы 50 сомдон, эки пачка 100 сом. Ошо 9дан 17ге чейин иштейм, эже. Каякта? Город Бишкек шаары боюнча 9дан 17ге чейин иштейм. Кечки саат. Саат 9дан кечки саат 17ге чейин иштейм. Жакшы. Ошо, эже. Эси колуңуздан келсе, кичине поддержка кылбайсызбы, 15 000 сом. Уят эмеспи? 15 керек болуп атат сом. Жок, уят эмеспи? Жок, эме кылам. 5000 сомго бир Samsung телефон алам. 5000 наоборот Аштан кылам. айтпадыңбы анан? Билбейм эми, кечээ анака жаздым го. Эмне деп жаздың? Ушундай бир сомго айлыгым 15 000 сом деп. Жакшы. Ошо. Майли, Айшина. Айшене? Ооба. Менин балам кичинекей сенден. Билбейм эми. Ошо, Айшина. Болупту. Ошо иштеп эле жүрөм.